Bir zamanlarda mına ушундай шашма киши жашаган экен. Анын ушунчалык балага болгон кусасы өтө күчтүү болгон. Ал үйлөнөт, айлар өтөт, жылдар өтөт. Экөө эч балалуу болбойт. Канча жыл өткөндөн кийин жанагы шашма киши балалуу болот. Балалуу болуп, ошол баласын бап эстеп, көлөкөдө көлөкөлөтпөй, күнгө көргөзбөй, колунда көтөрүп багат. Эч бир зыянды ага көрсөтпөй багышат. Күндөрдүн бир күнүндө аялы карыган кемпирге жардам берейин деп, жанагы баласын күйөөсүнө таштап чыгып кетет. Күйөөсү аны бап эстеп, көтөрүп, эркелетип уктатат. Анан жаны кашайгыр желдеттер келип, сизди тезинен хан чакырып атат. 5 мүнөткө калбай келип калат экенсиз деп аны чакырышат. Жанагы баласын таштап кетүүгө эч бир айласы калган жок. Ал жакты карайт, бер жакты карайт, эч ким жок. Акыры жанына чоң бир мышыкты калтырат дагы кетип калат. Баласы уктап атат. Мышык анын жанында. Тиги болсо ханга жолугуп келейин деп кетет. Көп убакыт өтпөй босогодон бир чоң карачаар жылан чыгып, акырын баланы көздөй сойлоп барат. Бирок зирек мышыкты караңыз. Жанагы карачаар жыландын кекиртегинен тиштеп, ошол жерде өлтүрөт. Мышыктын бети башы канга боелду. Үйдүн ичи кыпкызыл болуп калды. Жанагы мышык эрден синип, акырын үйдүн босогосуна чыга келет. Аңгыча болбой, жанагы шашкалактап, хандын алдынан чуркап шашма киши келет. Эшигин ачса, мышыктын бети башы канга толгон. Кыпкызыл, буттарынын изи түшүп калган. Анан ошол жерден нес болуп катыды. Колуна таягын кармап, мен сени ушул үйгө калтырсам, сенин кылганың ушулбу деп, мышыктын башынан ары чабат. Мышык жерге кулайт. Ошол жерде өлөт. Анан жанагы баласы жаткан бөлмөсүнө чуркап кирет. Кирсе, баласы мемирейип, уйкуга баткан, эң сонун уйкуда уктап аткан болот. Баласынын аягын караса, бир жыландын кекиртеги тиштелген, канга боелгон жансыз жылан турган экен. Жанагы киши, шашма киши аябай өкүндү. Бармагын тиштеди, башын кармады. Үшкүрүндү, аттиңдеди, ыйлады. Бирок башын кармап, бармагын тиштегени менен тиги мышык кайра тирилип келмек беле? Жок, ал эч качан тирилип келбейт. Ошол үчүн ушундай кеп бар. Эгерде жебени ата турган болсоң, абайлап туштабат. Аны кой берген соң, ал кайра кайтып келбейт. Сен сүйлөгөн сөзүңдү дагы абайлап сүйлө. Ал чыккан соң, кайра кайтып келбейт. Аткан огуңду дагы абайлап ат. Ал мылтыктын изинен чыккан соң, ал кайра кайтып келбейт. Мына ушундай кептер бар. Шашылуу бул шайтандан. Ошол үчүн шашпай кылынган ишти бир жолу кыласың. Ал эми шашылып кылынган ишти 1000 жолу кайра-кайра кыласың. Кайра-кайра кайталайсың, кайра-кайра ошол жака барасың. А бирок ошол нерсени шашпай кылып кое турган болсоң, анда сен аны бир эле жолу аткарасың. Эгерде бир шашкан адам кирүүгө шашып, кирүүгө умтулуп, ушунчалык аракет кылса, бет маңдайындагы эшикти көрбөй эле тыбырчылап, чуркап жүрө берет. Ошол үчүн шашылуу шайтандан. Ким эле болбосун шашканга аракет кылат, чоңоюуга аракет кылат, бат эле балалуу болгусу келет, бат эле бир университетти бүтүп, чоң бир жумуштарга орногусу келет, бат эле бир мамлекетти өнүктүрө бергиси келет, же болбосо элдер дагы бат эле ушул президент бат эле мамлекетти өнүктүрүп салсын дешет. А бирок чын-чынында биздин шашкалактап кылынган ишибиздин артында көптөгөн катачылыктар жатат. Шашпаңыздар. Шашкан шайтандын иши.